Казахстан 2021 жылға чейін азық-түлік товарларының экспортын 40% көбөйтүүнү пландоодо. Ушул максатты ишке ашыруу үчүн өлкө аграрийлери айыл чарба өндүрүшүн көбөйтүп жатышат. Буга мисал Түркістан областарында негизги экспорт товарларын дарбыз менен коон түзөт. Аймактын ушундай сыяктуу өндүрүштөрү чет өлкөдө суроо талапка ээ. Мурда КМШ өлкөлөрүнө жеткирилип келген өндүрүш эми Европага, Германияга, Латвияга, Беларуска жөнөтүлүүдө. Быйыл Түркістандык чарбачылыктар жалпы 61,4 миң гектар жерге коон жана дарбыз айдап, андан 1,330,000 тонна түшүм алышты. Мол түшүмдүн 80% экспортко жөнөтүлгөн. Былтырга караганда быйыл жакшы жаман эмес. Быйыл аба ырайы да жакшы келди, ысык болду, жакшы болду. Былтыркага караганда быйыл жакшы, жаман эмес. Быйыл аба ырайы ысык болду. Бизде 12 гектар жүзүм бар. Анын 10 гектарынан түшүм алып жатабыз. Келерки жылы дагы 2 гектар кошулат. 16 гектардай жерге эрте чыга турган коон дарбыз септик. Быйыл суроо талап жогору болду. Даамы тамшандырган Түркістандык коондордун сортун жети сайдагы илимий изилдөө институтунун адистери даярдап чыгышкан. Мисалы, жаңы түрдү ойлоп табуу үчүн окумуштуулар 7-8 жыл арнаган. Азырда институт адистери коон жана дарбыздын экспортко ылайыкташкан түрүн жарык алып келишет. Биздин чыгарган коондор экспортко багытталган, келечекте бундан да башка. Биздин чыгарып жаткан коондор экспортко багытталган, келечекте мындан башка сортторду чыгарабыз. Анткени ал коон кагын даярдоого, коондун шербетин жана башка көптөгөн продукция даярдоого жарамдуу. Быйыл облыста алгачкы жолу коон фест өткөрүлдү. Бакча өндүрүштөрү фестивалына коон дарбыздын 27 түрүнөн 30 тонна көлөмүндө өндүрүш алып келинген. Эң чоң коон 20 килограммды түссө, дарбыз да ошого жакын. Макта дакылынан алынатын табыс көлөмү 250,000-300,000. Бакта өсүмдүгүнөн алына турган киреше 250,000-300,000 теңге көлөмүндө боло турган болсо, бакча өсүмдүгүнөн түшө турган киреше көлөмү 1,250,000 чейин. Коон фестивалынын максаты да ушул. Бакча өндүрүштөрүнөн алынган түшүмдү мындан ары жогорулатуу. Ошондой эле иш-чара алкагында кыям даярдоочулардын жарышы, эң чоң коон, эң чоң дарбыз, эң мыкты бакча өндүрүштөрүн сунуштаган айыл өкмөтү сыяктуу номинациялар боюнча жарыштар уюштурулду.